Assalamu alaikum, урматтуу мекендештер. Садыр Жапаров боюнча айтылып жаткан түрдүү сөздөргө мен дагы өз пикиримди билдирип койгум келди. Учурда Садыр Жапаровдун бийликке келиши көпчүлүккө эмес, бир топко жакпай атат да, бир топ биздин мекендештерибизге. Садыр Жапаров кечээ ким эле, бүгүн ким болду да? Садыр Жапаровду биз бардыгыбыз билебиз. Чындыкты айтып, саясий куугунтук менен камалган киши катары билебиз. Жана анын мыйзам алдында ак экендигин дагы билебиз. Күч колдонуп эле ошентип түрмөдө жатып калган адам да. Кечеги шайлоодон кийинки тополоңдордо ал кишини чыгарышты жана көпчүлүктүн каалоосу менен ал киши премьер-министр болду да. Алгачкы жолу шайланганда, алар аны парламент шайлаганда, көпчүлүк саясатчылар аны мыйзамсыз дешти, легитимсиз дешти. Экинчи жолу кайрадан парламентке келди, парламентти чогултту, башкадан дагы премьер-министр болуп дагы шайланды, аны дагы легитимсиз дегендер болду. Үчүнчү жолу кворумду дагы чогултту, башканы дагы кылды, ошентип дагы үчүнчү жолу премьер-министр болду, ага президент кол коюп берди. Бул жагы баары легитимдүү болду. Ошол кезде баарды кыйкырып чыгып жатышты. Учурдагы эң өлкөдөгү легитимдүү орган бул парламент, бул жогорку кеңеш дешип. Мына ошол жогорку кеңеш аны бекитти. Бул жагынан суроо болушу мүмкүн эмес. Андан кийин президент өз полномочиясын, өз ыйгарым укуктарын токтотту жана конституция боюнча жогорку кеңештин төрагасына өтүш керек эле, жогорку кеңештин төрагасы баш тартты. Ошентип бул дагы конституциянын негизинде президенттин милдетин аткаруучу болуп Садыр Жапаров автоматтык түрдө калды. Бул дагы легитимдүү маселе. Бул жерде дагы эч кандай суроо болушу мүмкүн эмес. Бардыгы мыйзам чегинде. Андан кийин подковерный игралар башталып кетти, закулиснилер. Бул жерде атайын кызыккан топ эптеп Садыр Жапаровду бийликке жолотпош максатында түрдүү интригаларды чыгарып башташты. Максаттары кандай экенин билбейм, мен азыр ушул учурда президенттикке татыктуу элдин дагы мындай симпатиясына толгон башка саясатчыны мен көрбөй турам. Бабанов мисалы болушу мүмкүн, Бабановду бирок көпчүлүк колдобойт, ачык эле айтыш керек. Мисалы үчүн түштүк тарапта ал кишини колдобойт вообще эле. Ошондой эле Масадыковду айтып жатышат, Талатбек Масадыковду, ал кишини дагы көпчүлүк тааный бербейт. Интернет колдонуучулар гана билбесе, кечеги шайлоо өткөн президенттик шайлоодо азыр көптүр таанылды, бирок ал кишинин мындай салмагы азыраак. Анан Адахам Алымаров бар. Адахам Алымаров өзүнө гана тиешелүү гана ошол электораты бар, андан ачыкча болушу мүмкүн эмес. Ал киши дагы пока президенттикке көпчүлүктүн колдоосуна ээ боло албайт. Учурда Садыр Жапаров гана татыктуураак. Эмне себептен ал кишиге тосуулар болуп атат, мен билбедим го, бирок менин оюмча бул кишинин коррупция менен күрөшүүдөгү катуу баштаган аракеттери кээ бир топторго жакпады окшойт. Азыр ошол эле күчтөр, мурдагы ошол эле топ, мурдагы Жээнбековго каршы болуп жүргөн топтор, ошол эле Клоп, ошол эле Азаттык, Спутник сыяктуу сайттар Садыр Жапаровго каралоо, ачык эле каралоо жасап жатышат. Анысы деле мыйзамсыз дейт, мунусу деле мыйзамсыз дешет. Бирок легитимдүү орган жогорку кеңеш чыгарып берген чечимдердин негизинде гана иштеп жатат. Айтышыбыз мүмкүн, парламент 5 эле жылга шайланат конституция боюнча деп, бирок ошол конституциянын 71 беренесинин 3 пунктунда турат, адашпасам. Жогорку кеңеш
жаңыдан шайланып келген жогорку кеңеш ант бергенге чейин, алардын биринчи сессиясына чейин мурдагы жогорку кеңеш легитимдүү ыйгарым укуктары сакталат. Ошол жаңы биринчи сессия башталганда гана алардын ыйгарым укуктары өтөт деген дагы берене бар. Бул жагын алганда дагы азыркы жогорку кеңеш легитимдүү деп айтсак болот. Бул Текебаевдин конституциясы бири-бирине карама-каршы келген өтө бир мындай элден алыс конституция экендигин бардыгыбыз эле көрдүк. Бизге конституциялык реформа керек экенин билип турабыз. Азыр ошол массалык маалымат каражаттары аркылуу Садыр Жапаровго болгон көз карашты бир топ эле бурганга жетишти булар. Бирок чындап эле мындай жөнөкөй карапайым калк дагы эле Садыр Жапаровду колдогону ачык эле көрүнүп турат. Ошол эле учурда Садыр Жапаровдун кээ бир колдоочулары өтө аша чаап мындай интернет булактарында каймай түшүүдө аша чаап кетип жаткандар бар. Алар дагы өздөрүн кармаса жакшы болот эле. Бир өтө төмөн деңгээлге түшүп кеткендер да бар, бирок булар өтө аз. Ошол эле учурда Адахан Мадымаровдун колдоочулары дагы бир жолу эле ушу Жапаровго асылып туруп алышты. Муну дагы мен түшүнбөдүм, кандай булардын себеби бар. Алардын ою боюнча только Мадымаровдон башкасы көрүнбөйт го, ошондой болсо дагы аша чаап кетпеш керек деген ойдомун. Борбордук шайлоо комиссиясынын жогорку кеңеш шайлоо боюнча чыгарган чечимин конституциялык мыйзам менен кайрадан жогорку кеңеш токтотуп койду. Бул дагы өтө спорный маселе болуп атат, көпчүлүк талаш болуп атат. Бирок эгерде жогорку кеңештин ыйгарым укуктары бар деп эсептесек, ошол эле 71 статья, Конституциянын 71 статьясына таянып, демек бул дагы эле туура мыйзам ченемдүү деп айтсак болот. Ошондой эле азыр ошол сырткы күчтөр мамлекеттин тынчтык болбосун деген күчтөрдүн гана аракеттери өтө көп болуп жатат. Азыр өзүбүздүн эле ушул саясатчылар дагы эптеп эле ушул жерден бир нерсени пайдаланып калыш максаты гана болсо керек. Бардыгы эле мыйзам эле деп туруп алышты. Кезинде бардыгы эч кимиси эле булар мыйзамды сыйлабаган эле адамдар. Мыйзамсыз байгандарды кустурам деген үчүнбү, ким билет, эми билбейм аныгын. Иши кылып азыр өлкөбүздөгү абалды түшүнүш кыйын болуп калды. Бирок эгерде чындап эле биздин мамлекетибиз үчүн, элибиз үчүн, келечегибиз үчүн деген болсок, азыр бардыгыбыз сабыр кылып ушу Садыр Жапаровдун бийлигин колдобосок да бут тоспой туруп турсак, жакын күндөрдө президенттик шайлоо болот экен. Ошол шайлоодо ким татыктуу болсо ошол жеңип келсин, ошол киши башкарсын. Садыр Жапаров өкмөт башчысы катары мамлекеттин чарбалык иштерин жүргүзсүн. Ошондуктан азыр бардыгыбыз мүмкүн болушунча өлкөдөгү тынчтыкты, стабилдүүлүктү сакталышын гана карап турганыбыз жакшы болот деп ойлойм. Ал эми башка бардыгы бир аз убакыттан кийин өз ордуна келип кетер. Эгерде биз дагы эле ушинтип талашып тартышып тура берсек, бизди чет өлкөдөн дагы баягы башка партнер мамлекеттер, өнөктөш мамлекеттер тааныбай коет, бизди колдобой коет. Ошондуктан азыр биринчи бизге тынчтык, ынтымак, биримдик керек. Мен ушул ойду айткым келди эле. Кимдерге жаккан болсо пикириңиздерди билдириңиздер жана таратып койсоңуздар жакшы болот эле. Assalamu alaikum.